Талантбек Маматов тарбия сабактары. Бейишим менин ата-энем. Бир мезгилдерде жарык дүйнөгө келүүгө даярданып жаткан бир ымыркай бар экен. Бир күнү ал Кудайдан сураптыр. Мени жарык дүйнөгө жөнөтүп жаткандыгыңды уктум. Бирок мен али ымыркаймын, жана аябай алсызмын. Мен ал жакта кантип жашаймын? Периштелеримдин арасынан сен үчүн бирөөнү тандап койдум. Ал сени күтүп турат. Сени коргойт. Периштең сага ар күнү ырдап берет. Сага жылмаят. Сен анын сүйүүсүн сезип, бактылуулукка бөлүнөсүң. Мейли. Бирок адамдар мага сүйлөшсө, мен алардын тилин билбесем, кантип түшүнөмүн? Периштең сага дүйнөдөгү эң таттуу жана сүйкүмдүү сөздөрдү сүйлөгөндү үйрөтөт. Андай болсо жакшы. А эгерде мен сени менен сүйлөшкүм келсе, эмне кыламын? Периштең сага мага алакан жайып, дуба кылууну үйрөтөт. Дүйнөдө жаман адамдар бар деп айтышат. Мени алардан ким коргойт? Периштең сени өзүнүн өмүрүн тобокелге салып болсо да алардан коргойт. Бирок мен сени көрбөй каларыма абдан капамын. Периштең сага мен жөнүндө айтып берет. Мага келүүнүн жолдорун үйрөтөт. Ошол учурда айлана чөйрөнү жымжырттык каптайт. Бала жарык дүйнөгө жөнөтүлөрүнө ынанып, акыркы суроосун берет. Эгерде мен азыр кете турган болсом, мага дароо периштемдин атын айт. Аны билип алайын. Периштенин аты маанилүү эмес, балам. Сен аны апа деп чакырасың. Ата-энебиз бизди дүйнөгө алып келген, бапестеп баккан, оорусак ооруган, сүйүнсөк сүйүнгөн, ар дайым биздин жаныбыздан кетпеген, өзүнүн өмүрүн тобокелге салып болсо да бизди коргогон, биздин дүйнөгө келерибизден кабар алганда дүйнөгө батпай сүйүнүп, башкаларга сүйүнчүлөгөн, бизди эч качан чанып кетпеген, кадыры кымбат периште сымал адамдар. Ата-эне сени 9 ай бою курсагында, бир нече жыл кучагында, өмүр бою жүрөгүндө көтөрүп жүргөн мээрими чексиз адам. Ата-эне өзү уктабай сени уктаткан, өзү жебей сени жедирген, өзү кийбей сага кийгизген, сенден эч качан жадабаган сүйүүсү чексиз адам. Ата-эне болгон сүйүүсүн сага арнаган, ар бир сурооңо талыкпастан жооп берген, жараткандын мактоосуна, пайгамбардын алкоосуна татыган инсан. Ата-эне сен үчүн бар дүйнөсүн берген, сен дегенде жанын аябаган, сени тарбиялап өстүргөн, дүйнөдө теңдеши жок сүйүктүү инсан. Жашы 80ден ашып калган карыя менен аны көргөнү келген 40 жаштардагы бир адам бөлмөдө отурушкан. Кызуу маек курушуп, соңунда уулу үнсүз отуруп калат. Бул анын кетүүсү керектигинин белгиси болчу. Алаңгыча терезеге бир карга келип конот. Карыя бир аз убакытка көз салып карап турган соң уулуна: "Бул эмне?" деди. Уулу ага таң калып: "Ал карга, ата" деди. Карыя карганы бир саамга тегилей карап туруп, дагы бир жолу "Бул эмне, уулум?" деди. Уулу ан сайын таң калып: "Ал карга, ата" деди. Карга дали терезеде турат. Башын тез кыймылдатып, бир өйдөнү, бир ылдыйды карап, кайраларды тегилей карап туруп калды. Карыя 3-чү жолу "Бул эмне, уулум?" деди. Уулу сабырсыздана: "Ата, ал карга. Ушуну менен 3-чү жолу сурадыңыз.
Meni уккан жоксузбу? Карыя 4-cü жолу сураганда баланын сабыры бүтүп, ачуулана үнүн бийиктетип, "Ата, бул эмне кылганыңыз? 4 жолу сурадыңыз, айттым. Бир суроону кайталап эле бере бересизби? Же эмне, сабырымды текшерип көрөйүн деп жатасызбы?" деди. Атасы күлүмсүрөп, ордунан туруп, ички бөлмөгө кирди да бир дептер алып чыкты. Ал анын эскерүү дептери эле. Ордуна отуруп, дептерди барактап, издегенин тапты. Карыя күлүмсүрөп, дептерди уулуна узатып, ачык турган жерди оку дегендей ымдады. Бүгүн 3 жаштагы сүйүктүү уулум менен бөлмөдө отурганыбызда терезеге карга келип конду. Уулум 23 жолу бул эмне деп сурады. Ар бир жолкусунда эч чарчабастан биринчидегидей эле күлүмсүрөп, "Бул карга уулум" деп бетинен өөп, аны кучактадым. Ачууландымбы? Жок. Анын таттуу тили мени ар бир суроосунда кубандырып, ичимди жылуу сезимдерге бөлөп жатты. Атене, сен төрөлгөндө дүйнөгө батпай кубанган, сен жөрмөлөгөндө сага кошулуп жөрмөлөгөн, сен сүйлөгөндө сенин тилиңди түшүнгөн, сен басканда жыгылып кетпесе экен деп аркаңан жөлөк болгон, сен мектепке барганда сумкаңды көтөрүп мектепке кошо барган, сен мектептен 5 алып келсең мактаган, сен мектепти бүткөндө көзүнө жаш алып кубанган, сен чоңоюп бой жетип турмуш курганыңда сага кошуп сени балаңа да камкордук көрсөткөн асыл инсан. Атене, кубанычтуу күнүңдө да, кайгылуу күнүңдө да жаныңдан айрылбаган адам. Атененин бизге көрсөткөн мээримин, камкордугун эч ким көрсөтө албайт. Аларга алтындан таажы кийгизсек да, ак сүтүн актай албайбыз. Бир күнү даанышман адамга бир киши келип, "Мен апама карата болгон милдетимдин баарын өтөдүм. Атүгүл аны жонума мингизип ажыга алып барып, ажылык парзын өтөттүм. Мен муну менен апамдын ак сүтүн актаган боломунбу?" деп сурайт. Апаңыз үчүн бүгүнкү күнгө чейин кылган жакшылыктарыңыз кош бойлуулук кезинде ичине тепкениңиздин ордун да толуктабайт деп даанышман жооп берет. Ошондуктан атенеңе уф деп жинденбе. Алардын талабын биринчилерден болуп аткар. Аларга кыпындай да оройлук кылба. Аларга жакшы сөз сүйлө. Ар дайым алардын батасын ал. Сапарга чыгарда алардан уруксат алып кабардар кыл. Аларды көзү барда урматтап сыйла. Аларга өмүр жана ден соолук тиле. Алар менен ар дайым кабарлашып тур. Анткени атене биздин бейишибиз. Бейиш энелердин таман астында. Текстке үн коштогон Акматов Кыялбек.